Demeci, ajrashuuga kanday karaysız? Ошол тема аябай азыр жашоонун көйгөйү болуп калды да. Мына мисалы үчүн себепсиз эле күйөөсүнөн талагымды бер деп сураган аялдарга Аллах Тааланын каркышы бар, Аллах Тааланын ачуусу келет. Себеби жок эле ушул сураган эң жаман нерсе экен. Өтө турмушка жеңил карашат. Болор болбосо эле бир кичине көйгөйдөн тиги жоону сурайт да. Ошондуктан тиги кээбир мырзалар деле баягы кызыгы эле үйлөнүп алат дагы, жашоого даярдыгы жок, кантип үй бүлөнү кураш керек, кантип камсыз кылыш керек, ошол кем каржыны кантип табыш керек, канткенде үй бүлө ынтымак курот. Айрым бир маселелерди билбестиктен анан кичине эле бир көйгөй жаралып калса эле экөө уруша кетет да, анан жоомду бер дей баштайт да. Болор болбосго кичинекей эле көйгөйгө да. Ошондуктан ошондой мезгилде аялдар акылмандуулук кылып, кичине сабырдуулук кылып, эмнеликтен жаралды ушундай көйгөй кайдан чыкты, анан ошо кишиде мындай бир ошого ылайыкташкан бир мындай бир иш аракет жасаса, сабырдуулук кылса, бул маселе чечилет, сөзсүз чечилет деп туруп чечилбеген маселе болбойт. Ар бир нерсенин бүтөр соңу бар деп туруп акылмандуулук кылса, эркекти дагы мындай тынчтандырып, токтоп турум, таксырым мындай кылып көрбөйлүбү деп туруп бир башка варианттарын айтып, баягы дароо эле жооп бер, анан тигинде эле мен кетем деген сөздөрдү айтпай акылмандуулук кылса дагы эркек ошону угат да калат. Мындай бир тынчтанышат да. Ошондуктан себепсиз эле жоопту сурай бербеш керек да. Азыр канчасы мен ушинтип мага өзү мен сурадым дебейт да, талап бер деле анан кийин мындай болду. 100 аял ажырашкан болсо 98 өкүнөт да. Азыр жалаң өкүнгөндөр жазып атат да, мен эмне кылайын эми, канткенди жарашам деп атат да. Көрсө 98 өкүнөт экен да. Ошондуктан туура эмес кадамды таштарда мурда ойлонуш керек деп ойлойм. Анан кийин эркектин көңүлү калбасы деген сөз дагы бар го, ушул боюнча дагы айтып кетсеңиз. Эркектин көңүлүн калтырбаш үчүн аял аябай мындай бир аялдын колунан көп нерсе келет да, көп жакшылыктар келет. Акылмандуулук болуп мына Аллах Таала берген акылды иштеткен болсо, ошол жерде баягы таштай оор болуп, айрандай уюп, сөздөр карапам айткандай уюп калса ошол жерде, анан мындай бир акылмандуулук менен иш тутса, жоогуна деле чыдап, мейли бүгүн тигиндей болбосо момундай деле тамакты жасасак болот деп мындай бир жолдорун тапса болот да, сөзсүз эле негизги роль аялга таандык да бул жердечи, үйдөчү. Ошол үйдө мыкты кожойке болуп калыш, мырзасы менен ынтымактуу жашоо, кайын журтуна жакшы мамиле кылуу, кайната кайненени ордуна коюп сыйлоо, баардыгы ушул келинге байланыштуу да, аялга байланыштуу. Аял эле акылман болуп туруп бүт таразалап аркы беркине жакшы бир пикир жүргүзсө, жакшы иш тутса сөзсүз жакшы болот да.